Ала Бука райондук сотунун чыгарган өкүмүнө нааразы болуп, жогорку сотко барып, арызданайын десем, адвокатым Жалал Абад облустук сотуна арызданыш керек деп жатат. Менимче адвокатым сатылып кеткен окшойт. Арызды жазып, облустук сотко алып барып берип, аларга иштин чоо жайын түшүндүрсөм болобу? Акыры адамго соттор деле. Кандай жол менен соттордун чоңуна кирип арыздансам болот? Эгерде сиз жаран катары, сөзсүз жарандардын арыздаттууларын кабыл алуу жөнүндө мыйзам бар. Бул мыйзамга ылайык сиз соттун төрагасына мындай атайын кабылдамасына жазылып, кирип, өзүңүздүн жүйөлөрүңүздү айтсаңыз болот сөзсүз түрдө. Ал эми соттун ишмердүүлүгүнө ошол соттун төрагасы дагы же башка органдар дагы кийлигишпейт. Ошол ишти негизинен карап жаткан сотто ар тараптуу мындай объективдүү карап, өзү мыйзамдуу негиздүү чечим, өкүм чыгарганга, соттук акты чыгарганга милдеттүү. Ал эми адвокатыңыз боюнча, негизинен адвокатыңыз сизге туура айткан, себеби дегенде биринчи инстанциядагы сот чыгарган өкүмүн сөзсүз түрдө мындай жогорку сотко барбай туруп, экинчи инстанцияга, демек областтык соту карап чыгыш керек. Андан кийин гана жогорку сот ал ишти карайт. Ал эми областтык сот карабай туруп, аны жогорку сот мындай кассациялык тартипте карай албайт. Сиздин демек Ала Бука райондук сотунун өкүмүнө нааразы болсоңуз, жаңы мыйзам боюнча бул мурда 10 күндүк мөөнөт ичинде даттанган болсоңуз, азыр 30 күндүк мөөнөткө узартылган. Сиз 30 күндүк мөөнөт ичинде ошол эле Ала Бука райондук сот аркылуу Жалал Абад областтык сотуна даттанасыз. Демек сиз Жалал Абад областтык сотунун намына арызды жазып, ошол өзүңүз жашаган Ала Бука райондук сотуна кайрыласыз. Ал жерде Ала Бука райондук соту сиздин арызыңызды иш материалдарына тиркеп туруп, алар өздөрү областтык сотко жөнөтөт. Кыргыз Республикасынын жазык процесстик кодекси 392-берене даттанууларды жана сунуштамаларды берүүнүн тартиби. Даттануулар жана сунуштамалар алардын көчүрмөлөрүнүн тиркемеси менен тараптарга тапшыруу үчүн өкүм чыгарган, даттанылып жаткан соттук чечимди кабыл алган сот аркылуу берилет. 393-берене өкүмдөргө даттануунун мөөнөттөрү. Биринчи инстанциядагы соттун өкүмү апелляциялык даттануулар жана сунуштамалар соттун өкүмү чыгарылгандан тартып 30 күн суткалык ичинде, ал эми камактагы соттолгон адам тарабынан ага өкүмдүн, аныктаманын, токтомдун көчүрмөсү тапшырылган күндөн тартып ошол эле мөөнөттө берилиши мүмкүн. Өкүмгө даттануу үчүн белгиленген мөөнөттүн ичинде иш соттун талап кылынып алынышы мүмкүн. Мөөнөтү өткөрүлүп берилген апелляциялык даттануу, сунуштама кароосуз калтырылат.